Түркияда өткөн мыйзамдагы уурулардын чоң жыйынына Кыргызстандагы уюшкан кылмыштуу топтордун бир дагы башчысы барган эмес. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Эске салсак, чет элдик басма сөздө Борбор Азия жана Кавказ аймактарынын кылмыштуу топтордун ана башчыларынын жыйыны Түркияда өткөнү, ага Кыргызстандан 50 крим төбөлдөрдүн барганы айтылган. Ички иштер министрлигинин криминалдык милициясынан кабарлашкандай, уюшкан кылмыштуу топтордун иши көзөмөлдө жана алардын кылмыштарын токтотуу боюнча тиешелүү иш-чаралар өз деңгээлинде жүрүп жатат. Ушул жылдын июнь айынын 6-сында Москва шаарында жол кырсыгына кабылып, жөө жүргүнчүлөрдү кокустан сүзүп алган Чыңгыз Анарбек уулунун кылмыш иши Тверск райондук соту тарабынан кайра каралды. Чыңгыз Анарбек уулунун абактагы мөөнөтү 1 жыл 6 айга кара жумушка тартылууга алмаштырылды. Ошондой эле айлык маянасынын 15% кармалып 3 жылга чейин автоунаа айдоо укугунан ажыратылды. Мындай маалыматты Кыргызстандан замандаш саясий партиясынан билдиришти. Буга чейин Чыңгызга Орусия Федерациясынын жол эрежесин бузуу жана Байкалбастан транспорт каражат менен адамдын саламаттыгына оор зыян келтирүү беренеси менен иш козголгон. Эми Тверск райондук сотунун чечими 10 күндөн кийин күчүнө кирет. Ага чейин Чыңгыз абакта кала берет. Берилген маалыматтарга таянсак, кыла турган жумушун ал өзү тандап алат. Ошондой эле анын абактагы бир күнү административдик жумуштун 2 күнүнө барабар. Андыктан Чыңгыз автоматтык түрдө 8 айын иштеди деп саналат. Замандаш саясий партиясы Чыңгыз Анарбек уулу кырсыкка кабылганда жакындан кол сунган. Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабековго, Москвадагы кыргыз элчилигине, диаспора өкүлдөрүнө, мигрант замандаштарга жана жардамга колун сунган активисттерге терең ыраазычылык билдиребиз деп айтылат маалыматта. Кыргызстандын күрөш боюнча улуттук курама командасынын лидерлери Айсулуу Тыныбекова менен Акжол Махмудов Венгриядагы дүйнөлүк чемпионатка барбайт. Турнир 20-28 октябрь күндөрү Будапешт шаарында өтөт. Венгрияга Кыргызстандын улуттук курамасынан 12 спортчу барат. Айсулуу Тыныбекова 2017 жылы Францияда өткөн дүйнөлүк чемпионатта 58 кг салмакка чейинкилер арасында күмүш медаль тагынса, быйыл Кытайдагы турнирде коло, Испанияда алтын медаль багындырган. Ошондой эле Түркиядагы турнирде жана Индонезиядагы Азия оюн оюндарында күмүш байыга алган. Ал Азия оюндарынан кийин далысы ооруп жаткандыгын белгилеген болчу. Акжол Махмудов быйылкы жылы Бишкектеги Азия чемпионатында алтын, Азия оюндарында күмүш, ал эми дүйнөлүк жаштар чемпионатында коло медаль тагынган.